Садыр Жапаров президенттик кызматка келгенден тарта саламаттык сактоо тармагында бир катар өзгөрүү жана жаңылануу болду. Ал сак дары-дармек тармагында мамлекеттик саясаттын угунда аракеттенген кыргыз фармация ишканасы түзүлдү. Анын максаты жана милдети мамлекеттик медициналык мекемелерди калкты дары каражаттары медициналык буюмдар менен жеткиликтүү баада камсыз кылуу. Эң чоң реформа бул дары-дармек жагында болду. Себеби 30 жылдан бери жеке менчик фармациядар иштеп, больницаларга тендер өткөрүп, кандай баа болсо ошондой баалык дарыларды коюп, адамдар жеке менчик аптекаларда дары-дармектердин баардыгын кандай баа коюм десе ошондой коюп алчы. Кыргыз фармация дегенде ачылды. Бул Садыр Нургожоевичтин өзүнүн демилгеси, өзүнүн проекти. Ал заводту дары-дармектердин баарын алып келип, больницаларга андан кийин мынакей мамлекеттик аптека азыр кезде 65 мамлекеттик аптека ачылды. Ал жерге да кыргыз фармация алып келген дарылардын баасы жеке менчикке караганда 10-15% арзан. Ошондой эле 2000-2500 найман аны уже келип калды. Заводтон алган баага эле биз 5% коюп элерге сатып атабыз. 3 жылдан бери саламаттык сактоо тармагына 207 атайын медициналык жабдуу, 335 автоуна, анын ичинде 218 тез жардам карета, 117 санитардык ууна сатып алынды. 2023 жылы 30 медициналык объектте курулуштар жүрдү. Облустук ооруканалар жаңырды. Перинаталдык борборго 152 миллион сом жумшалып, ал ачылды. Бул болсо 3-чү деңгээлде оорукана деп айтылат. Бул жерде эне балдар да жардам алышат. Энелер болсо экстрагенитальный патология менен, же болсо отягощенный акушерский анамнез менен или балдарын кандайдыр ичинде пороктор бар болсо бизге направление болуп, бизде ошондой родоразрешение болуп төрөлтөт. Ошонго баардык шарттар түзүлгөн. Эң биринчиден бул жерде родильный отделение бар, ал төрөт отделенияда 9 родильный зал бар, баардык современный жабдуулар менен камсыз болгон. Перинаталдык борбордун ачылганы бул чоң окуя болду да. Анан ушундай эле перинаталдык борбор бүгүнкү күндө Таласта и Ошто курулат. Анан кийин бул жер биздин окуу усулдук борбор болуп калат бул жер. Кыргызстандын бүт булуң бурчунда иштеген акушер гинекологдор, неонатологдор бул жерге эле окуп, үйрөнүп, тажрыйба алмашып кетишсе болот. Биринчи жолу быйыл кыргыз түрк ооруканасында бөйрөк алмаштыруу операциялары жасалды. Аларды ишке ашыруу үчүн керектүү атайын жабдууга 1 миллион доллар президенттин фондунан бөлүндү. Ошондой эле өлкөдө алгачкы ирет бөйрөк операция акысыз жасалып, операциянын чыгымын мамлекет өзүнө алды. Февралдын башында андай операция 22 жаштагы бейтапка ийгиликтүү жасалды. Учурда 2500 ашуун кыргызстандык жаран гемодиализ алат жана ошондой операцияга муктаж. Биринчи бөйрөк алмаштыруу операциясы ийгиликтүү аяктады. Эки медициналык бригада күн сайын иштеп, күнүнө 2-3 бейтаптын бөйрөгүнө операция жасаса болот экен. Кудай буйурса эми мындан ары бөйрөк алмаштыруу улантылат. Баардык гемодиализде жаткан жарандарыбыздын бөйрөк алмаштыруусуна кеткен чыгымды өкмөт төлөп берет. Азыркы кезде бөйрөк алмаштыруу башталды. Биринчи биз айтканбыз 50 адамга бекер деп, бирок Садыр Нургожоевич очередь көбөйгөн үчүн айтты. Гемодиализ алып аткандардын канчасы бөйрөк алмаштырылса, ошол үчүн баардыгы акысыз 7,5–10,000 долларга чейин сарпталат, анын баардыгын мамлекет төлөп берет. Белгилей кетсек, медицина тармагында эмгектенген кызматкерлердин айлык акысы акыркы 3 жылда бир топ жогорулады. Алсак, үй бүлөлүк дарыгерлердин маянасы 150% көбөйсө, башка дарыгерлердики 100% көтөрүлгөн. Айшолпон Мукашева, Үсөн Камчыбек уулу, 7-канал.